Айтып атпаймынбы, аял затынын жашоодо ордун биз билбейт экенбиз, түйшүгүн билбейт экенбиз. Байкап көрүңүздөр, ушул аял кишинин эркекке караганда бир топ кечирээк карайт. Ушуну байкайсыздарбы? Кечирээк карайт. Мына аталарыбыз отурат. Ассалому алейкум, ата. Канчага чыктыңыздар? Мына 75, мынакей, кудай өмүр берсин. Аяштар барбы? Аяштар деп коем да. Жеңелери, ама апаларыбыз барбы? Мына 75те аталарыбыз, көрдүңбү? 75те. Апаларыбыз 70, 75те булардын, карачы. 75теги апаларыбыздын отурушун карачы, 35тегидей отурат, отурат. Байкуш аталарыбыз 75те. Зрение кетип калган. 75 эмес, залда 65тен ашкандардыкы көп ушинтип отурат. Алар мени көргөн жок, угуп коюп эле отурат ошол жерде. Кеч карыганын себеби ушунда экен. Байкуш аял киши такай кыймыл аракетте болот экен. Кыймыл аракетте болгон адам кечирээк карайт экен. Ушуну байкап көрүңүздөр. Айылдагы аял киши болобу, шаардагысы болобу, таң аткандан кеч киргенге чейин кыймыл аракетте аял киши байкуш. Таң аткандан кеч киргенге чейин. Эң акырында үйгө аял киши кирет байкуш. Эң акырында элдин баары жатып болгондон кийин апаң кирет же ушу эң акырында аял киши кирет да. Кирип келет да байкуш, жөн кирбестен ушу сол жак колтугуна отун көтөрө келет. Себеби бечара эртең менен 5те туруп ошону өзү жагат кайра. Билет да. Эркек болсо абдырап таштап атып келе берет, эртең менен чыгып жарабыз деп шашпай деп кирип келе берет олай. Аял киши колтугуна көтөрө кирет. Көтөрө кирип келет, оң колу бош кирбейин деп ушул оң колуна балдарынын ботинкасын көтөрө кирип печканын алдына коет. Мынакей. Аял кишинин эң эле жеңил түйшүгү ушул. А так нары жагын айтпай эле коеюн. Такай кыймыл аракетте. Эркекчи, эркек. Эркек өлүктөн эле сал берегирээк болуп калганбыз азыр. Баягы силердикине кыймыл аракет жок ата азыр. Чөп чапмай кыймыл аракет. Азыр любой эркектикине барсаң бирден жөлөнгүчү бар. Мына жөлөнгүчү. Ал жөлөнгүч ошол эркек үчүн жаралган болуш керек. Ошо эркек менен кошо жашайт ошол. Эркек эшикке чыкса эшикке чыгат, үйгө кирсе үйгө кирет. Кечке ошону бүктөп, аны жөн колтуктабайт ошо. Бүктөп алып колтуктайт ошо. Бүктөп алып жатат ошол жерде. Кечке ошо. Бечара жөлөнгүч бүктөлө берип, пактасы эки жака качып куржун болуп калган. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, достор, биз сиздер менен ушул Москва шаарында розыгрыш ойнотобуз деп сиздердин жериңиздерге келип отурабыз. Баарыңыздарга салам. Биздин розыгрышыбызда 4 автоунаа, акчалай сыйлыктар, ошондой эле баалуу белектер бар. Алып ойноңуздар, утуңуздар. Оюнубуздун өзгөчөлүк жери, буга чейин жөн гана мындай кара сөз түрүндө өткөн болсо, мунусунда сөзсүз биздин оюнубуз концерттик программа менен коштолмокчу. Алыңыздар, ойноңуздар, утуңуздар, барыңыздарды ийгилик коштосун. Мынакей. Кечке жатат ушу баягыны колтуктап алып ушу печкенин түбүндө жатат ошол жерде, таккап алып ошол жерде печкенин түбүндө. Мен ушуну мына жерде 50дөн ашкан акелер турат, ушуну сурайын дедим да. Эмнеге андай кыласыңар, ака, аяк такап алып? Не 50дөн кийин муздай ошак кандай? Таң калам да, анан мен ойлойм, анан бечара эркек ошол жерден баштап муздап баштайт окшойт дейм да, ошол жерден муздап барып анан акырында зыңкыйып муздап калат окшойт деп ойлойм да ошол жерде. Эркекчи. Печканын түбүндө ошол жерде. Жанында көмүр салган тепши бар. Бир кара томолок неме ошол жерде нары тоголонуп, бери тоголонуп жүрөт. Ал ошо эркектин пайпагы, ал ошол тоголонуп нары бери жүрө берет ошол жерде, аралашып ошол жерде. Аны ачып караганга болбойт аны. Аны ачып карасаң, коронавирус өзү алып калышы мүмкүн баягынын жетине. Мынакей, түйшүгүңүздөр, түйшүгүңүздөр. Эми шаардагылардын түйшүгү бир аз жеңилирээк, эми мындай домдо жашайт. Негизи шаар демек ушул шаар менен айылда чоңойгон баланын айырмасын мен ушул байкайм да, асман менен жердей. Ушу шаарда ата энелер балдарды бир аз башкача тарбия берип коет экенбиз да. Азыр айтып жүрбөйбү аталарыбыз, апалар, ушул азыркы балдар, чоңойгон балдар Бири бирине мээрими жок чоңоюп калды, бири бирине күйүмү жок болуп калды деп атасыздар го. Ушунун бирден бир себебине шаарда жашаган ата эне биз өзүбүз себепчи болуп калат экенбиз. Ушуну карап көрүңүздөр. Айылда чоңойгон баланы карагын, ушу бечара кичинесинен ушу мал менен чоңоет. О, койду тосуп кой дейт. Койду тоскону барып кайрып келе айтып, бечара үч иш кыла келет ошол жерде. Эми кайтса, уйду ылдый айдап кой дейт. Уйду айдап түшүп кетет бечара. Эми кыргыз атты жылдырып кой мындайраак дейт аркан, ал аны жылдырат. Берак келет, эшек тушап кой, эшек жок, токулган ала кел. Ошентип отуруп үйгө келгенче 4-5 жумуш кылып келет. А биздики, шаардыкычы, андай кылбайт, а? Кечке коньки тээп жүрөт көчөдө, энди ролик кийгизип койгон бутуна патинге чыккан, ал да кылдыреги менен кечке ошону кыла турган иш ошо. Кечке ошону кийип жүрө берип, башканы эми ошого окшоп калган кийим башка. Коньки тебешет буттун ичинде туруп алып. Айылда коньки деген болбойт, а? О, айнекке каккан күлөңкө бар го, кыш жылгырап астында. Ошону тарс тарс үзүп алып сыйганчак деп чыгып кетет, берек күлөңкөнү көчкө коюп чогултуп алдым, чогултуп кармап алып кетет, кетет. Урган бойдон бечара токтой албай алып, Турсунбай акенин кашасын карс этип тешип өтүп кетип, бечара кагынып кагынып алып кайра туруп келе берет ал. Өңгүл дөңгүлдө эчтеке болбойт бечара. Шаардын балдары бир жолу назик болуп калат, ушу түшүп келе айтып, тепкичти туура эмес атып алса, грыжа болуп калат мына. Ушунчалык шаарда балдарды назик тарбиялайбыз. Шаарлыктардын тоюн алып барып жүрөм мен, тамада болгондо байкап калам. Ушу кыз менен бала турат. Өлүп кетейин, жанына бармайынча айырмалай албайсың. Калпагынан эле айырмалап алсаң, чын. Экөө биринен бири өтүп созулат. Айланайын, эркек кишиге салонго бала барбы эми элестеткен. Аталарыбыздын сөзү бар. Эркектен эшек үрүп келсе болду деп коет, эркек маймылдан эле бирээраак болсо болду ал. Аялы менен салондон чыгып келет, ЗАГСка, элестет экөө. Жерден. Айылдын баласычы бечара. Ал үйлөнүп аткан эсинен чыгып калат, ушу ЗАГСка чыгып кетип адам костюмун шап сетке кылып коюп, жүгүрүп барып атка жем илип коюп, ушу алып койгула торбосун анан кагынып кагынып алып бечара чыгып кете берет ошол боюнча. Мына айылдык балдардын үйлөнгөнүн көрсөң, ушундай тура зыңкы, мына настоящий жигитти көрөсүң, ушундай тура зыңкы, ошо кайнатасы менен кайненесин тешетик дейт баягы жерде. Үйлөнүп атканда корозун өлтүрүп коет кайненесин, ушундай тиктейт, ушундай. Ал о бир ай, 4 айдан кийин тааныйт кайненеси ошол экен. Ушундай тура берет. Бечара шаарда назигирээк чоңойтуп коюшун, үлүрүп эле туруп ошонун жанында. Гүл көтөрүп алганда өлүп каласың го. Эркекке гүл көтөрүп бала барбы деген эми тойду. Зорго тура мындай. Кандай мына оорулуу дейби, оорулуу да эмес мындай. Назик мындай. Кандайсың? Сийгек балдардай эле көрүнүп берет көзүмө мындай. Ушу үйлөнгөндөн да бир 4 ай памперс кие тургандай эле көрүнө берет да көзүмө. Ошон үчүн чыныгы кыргыздын жашоосу менен жашаганга беркпейт экен. Мына шаарда бөлөк-бөлөк комнаталарга бөлүп коебуз. Неберелер бөлөк-бөлөк комната жашай экен, ата шаарга келсеңиздер ошондой. Ушу бөлөк-бөлөк комнатага ар бир баланын өзүнүн комнатасы бар, бөлүп таштаган. Алар бирин бири бир туугандай көрбөйт, кошунадай көрөт, себеби ушундай эшикте жашайт да. Мына бириникине бири кирбейт. Кирсе эмне кылат? Кирсе наркы доңуздун баласындай кылып сабайт, эмне кирип атасың деп. Ыйлап атса апасы, эмне ыйлап атасың дейт. Мунунукуна кирсең мурдусу рез кылып туруп бок барбы аныкында дейт, Ал эмне бирөөнүкүнө кирип кеттиби? Мен өзүм турмушта көрдүм бир жолу. Мынтип коет. Кызым наркомтан чыгып келип, балам менен учурашты эле, крышам жылып кетти, эмне жинди болуп калган мыналар эмне берет деп. Бир үйдө жатып, эки ушундай бөлөк-бөлөк жашайт да, бөлөк-бөлөк. А биздин учурда бөлөк-бөлөк жашабайт эле ошо. Ар кимибиздин өзүнүн комнатасы бар. Биз азыр эми шаарда бирден экиден эле болуп калган да, азыр кредитке карап балалуу болуп калган. Кредит жок болсо бир үчөө төртөө болот, анан кредит болсо кой, баланы төлөгөндөн кийин төлөй бересиң, мына жакта төлөш керек болуп калган. Мурда ушу 8-9 бала, эң ылдый жагы 5 бала. Биз мына үйдө жети бир тууган элек, сегиз бир тууган. Ушул башкача. Илгери ушундай сегиз бир тууган, ар кимисинин өзүнүн комнатасы болбойт эле. Ошо каша рисовый деп жейт азыр, каша рисовый. Жана ширин күрүч бар го, апа, ошол шаарга келип, каша рисовый болуп алган азыр. Өзүнүн тарелкасы, өзүнүн кашыгы. Биздин учурда өзүнүн кашыгың болбойт эле. Ошо жети сегиз бир тууган ортосунда бир үч төрт эле кашык болот эле. Алиман кашыктары болот, башы мындай кыйшайып калган бияка. Атаң жана банканы ошо менен ачып берген, мындай кыйшайып калган. Вилкалар мындай мындай вилкалар болот эле, мындай мындай вилкалар. Ал кезде ошондой эле да. Жыгач кашык болот эле, эсиңиздерде болсо керек, жыгач кашык. Оозун күйгүзбөйт дейт эле. Акең жеп атып, бир жака туруп кетсе, шап ошонун кашыгын алып жеп туруп, чекесине ээн салып берет элең, камера кыт кыт кыт, мына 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 меники, өлүп кетейин, өлүп кетейин деп, мени жаныңы жей берет элең ошол жерде. Кашыктуу болуп калышың керек деп. Азыркылар каша рисовыйды жеп, аркасынан сокторду, компотторду ичет экен. Биздин учурда компот эмес, сени чай ичтиңби деп бирөө сурап айтып болчу. Ширин күрүчтү былчы деп жеп туруп, кире берсе, флягда суу болот эле, чөмүчтү до конца малып туруп, бир көтөрүп туруп, гарт этип кекирип келип эле отура берди элең ошол жерде кайра. Мынакей. Мен эсимде, жетинчи класста лагерге жөнөткөндө, лагерден компот берсе, ичпей койгом мен, вино экен деп. Орозакелер вино ичет эле, ошо орозакелер ичкенге окшош экен, кайып болуп калбайын деп ичпей койгом мен. Отдельный комната болбойт эле ал ошондо. Ошо кардын курсагың тойду, ошо атаң жанында болсо атаң жанында, апаң жанында болсо апаң жанында. Шилекей каяктан алса, ошол жакты карап ээлчип. Улам уктаганың атаң алып келип бир жерге үйө берет эле ошол жерге. Сегиз тогуз бир туугансың да, баары бир жерге үйүп коет, ошол аралашып, оролошуп жата берет элең ошол жерде. Кыз бала, эркек бала ушу аралашат эле, бир туугансың да, мындай сегиз тогуз бала оролошуп жата берет эле. Сенин башың эжеңдин аласында жатат, акаң буту эжеңдин башында жатат, аралашып жата берет элең ошол жерде. Азыркылардын ар кимисинин өзүнүн төшөгү бар, жамына турган. Биздин учурда андай отдельный болбойт эле. Апаларыбыздын кызыл, көк, жашыл төшөгүңүздөр болот эле, кыжымдан. Чоң. Ана жыябызда орогондо мынунча болуп калат эле го. Орой алдагы. Ошончо бала уктап алса, ошо жана көрпөнү алып келип туруп, общий бир таштап коет эле, талп этип үстүнө. Азыркылар уктаганда дем алып ойгонот. Биз эртең менен турганда чарчап калат элек. Ошончо жүк басып жатат үстүңө, баягы жүк оңорбу? Азыркылар эртең менен уйкудан туруп, освежитель сээп коет го компьютерге. Кс кс деп. Биздин учурдагы освежитель башка эле, освежитель. Освежитель болбойт эле. Уктап атканда келип жана кызым төшөктүн этегин көтөрсөң, 30 адырдын дүмбүлү жыттанат эле ошол күндөчү. Бечара мышык калып кеткен ошо комнатада, эшик жабылып калып. Эртең менен келсең, мышык эшиктин түгүн тытып аткан болот. Чыга албай. Эшикти ачсаң, биринчи мышык атып чыгат эле, шуу этип эшиккечи. Бечара мышык эшикке чыгып эле, бутун жарап жарап туруп, бети минтип берет эле, ушундай кылып берет эле бечара мышык. Көрсө, бечара мышыктын көзү ачышып кетишкен ошол жерде. Мынакей. Эмне себептен мурда бир туугандар бири бирине күйүмдүү болгон? Себеби ушунда. Бул менин сөзүм эмес, бул кыргыздын сөзү, бул аксакалдардын сөзү. Улуу сөздө уят жок. Эмне деп коет элеңер? Бир үйдө осурагы анакей. Осурагы сиңишип калган. Мына. Жана кычым көрпөнүн ичинде бүт сиңип бүткөн бири бирине ошол жерде. Ошон үчүн булар бири бирине күйүмдүү. Кудай сактасын, булардын бир тууганы ооруп кала турган болсо, булар жумушту эмес, үйүндө тиричиликти таштап коюп кетип калат. Кара жерге келсин, бүтпөгөн жумуш, 30 жылдан бери бүтүгөн жумуш эми бүтмөк беле деп, барып бир тууганын башында отуруп, ошону уктабастан, ошону менен кошо ооруп карайт ошону. Чайын кылып берип, доктурга алып барып, башка кылып, ушу бир тууган да, бир тууган күйүмдүү болуп чоңоюп калган. Азырчы? Азыркылар ооруп атса келдим деп. Эмне болуп атасың, э дейт. Бечара коркуп кетип, жөн эле жатам, ака, көз илинип кетиптир дейт. Десе, эмне дейт? Майли, эми жакшы болуп каларсың дейт, болбосо өлөсүң да дегендей эле айтып коет да. Мынакей, ошон үчүн эмне дейбиз? Ошон үчүн Аллах Таала биринчи ушул балдарыбызга, уулдарыбызга, кыздарыбызга ыйман ынсап берсин. Андан кийин аксакалдарыбызга Кудай бекем ден соолук берсин, бактылуу, дөөлөттүү карылыктын доорун берсин. Бүгүнкү концертке дагы бир жолу куш келипсиздер. Ассаламу алейкум. Рахмат, рахмат кол чабыңыздарга, рахмат, рахмат. Гүл бергендей болду, рахмат. Мындай гүл берет го мындай беде. Өткөндө Кадамжайда гүл берип алышты. Кадамжай шаарда турабы. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, достор. Биз сиздер менен ушул Москва шаарында розыгрыш ойнотобуз деп сиздердин жериңиздерге келип отурабыз. Баарыңыздарга салам. Биздин розыгрышыбызда 4 автоунаа, акчалай сыйлыктар, ошондой эле баалуу белектер бар. Алып ойноңуздар, утуңуздар. Оюнубуздун өзгөчөлүк жери, буга чейин жөн гана мындай кара сөз түрүндө өткөн болсо, мунусунда сөзсүз биздин оюнубуз концерттик программа менен коштолмокчу. Алыңыздар, ойноңуздар, утуңуздар, барыңыздарды ийгилик коштосун.